Урматтуу достор, мекендештер, жакшы билесиздер, президентибиз Садыр Жапаров жана анын командасы ишмердүүлүгү боюнча маалыматтарды таратууда дайым ачык. Мурдагыдай жаап жашырып маалыматтарды ката тургандай эч себептерибиз да жок. Андыктан мамлекеттик бийликтин иш аракетине айтылган дооматтарга, жалган каралоолорго так далилдер менен жооп бере алабыз. Иш болгон жерде балким кемчилик да болушу мүмкүн. Бирок президенттин командасынын акыркы 3 жылдагы аракеттери элдин бийликке болгон ишенимин жаратты деп айтсам наша чапкан болбойм. Айрыкча коррупция менен күрөш, уюшкан кылмыштуу топтордун түп орду менен жок кылынышы, экономикалык көрсөтүштөрдүн 3 эселеп өсүшү элге үмүт жаратты. Бийликке болгон элдин ишеними өсүп баратканы саясий атаандаштарыбызга, уюшкан кылмыш тобуна, кечеки коррупционерлерге жаккан жок. Алар азырдагы бийликке кайра келсек деген үмүттөрү бар. Күнү түнү тилеги мамлекетте баш аламандык болуп кетсе, эл көтөрүлсө, андан пайдаланып бийликти басып алсак деп эңсешет. Мына ошондой максаттарын ишке ашыруу үчүн жалданма жарандык активист, блогер, айрым журналисттердин жана абакта жаткандарды каржылап, алардын оозу менен түрдүү каралоолорду уюштуруп жатышат. Аз күндөн бери абактагы Мелис Сасбеков видео кайрылууларды социалдык байланыш тармактары аркылуу коомго таратып жатат. Анда өлкө башчысын мамлекеттин байлыгын басып алды, кен байлыкты чет элдик компания иштеп турганда кумтөрдөн ири суммада акчаларды алган деген сыяктуу калп билдирүүлөр жарыяланууда. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз. Педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат +7 925 103 22 77. Биздин дарек Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Садыр Жапаров чет элдиктерден ири суммада акчаны алса, анда кумтөр алтын кени чет элдиктерден колунда болмок бүгүн дагы. Эми сиздерге кумтөрдү чет элдиктер иштеткен жылдары мамлекетибиз канча киреше алган, кумтөр мамлекеттин башкаруусуна өткөндөн кийин канча пайда көрдүк, так далилдер менен көрсөтүп берейин. Кумтөр алтын кени чет элдиктер тарабынан башкарылып турган жылдары жалпы 424 тонна алтын казган экен. Мына ошол алтындын баары Кыргызстандан чыгарылып кеткен. Андан Кыргыз Республикасы болгону ошол жылдар аралыгында 101 миллион доллар гана киреше көргөн. Бул үлүштүк киреше, дивидендтер деп айтсак болот. 2022 жылы мамлекеттик башкарууга өткөндөн бери кыска убакыттын ичинде кумтөр ишканасы 2,5 миллиард долларга жакын киреше тапты жалпы. Улуттук банкыбызда 50 тоннадан ашык алтыныбыз сакталып турат. Жана жогоруда айтпадымбы, 30 жылга жакын убакытта кумтөр алтын кенинен Кыргызстан болгон 101 миллион доллар бул үлүштүк кирешеден пайда көрсөк, 22 жылдан баштап үлүштүк кирешеден эле 291 миллион доллар пайда көрүппүз. Эми Мелис Сасбеков жана анын заказчиктеринин логикасы боюнча кумтөр дагы деле чет элдиктердин колунда кала бериш керек экен да. Чет элдик компания дээрлик 30 жыл иштетип эмне пайда көрдүк? 424 тонна алтыныбызды казып кетти. Бизге болгону жогоруда да айттым, 101 миллион доллар киреше калтырган. Кумтөрдү мамлекеттин башкаруусуна алуу ар бир кыргыздын кыялы болгон. Бирок бир дагы бийлик, бир дагы өкмөт аны мамлекетке кайтарып алууга эрки дагы мүмкүнчүлүктөр да жеткен эмес. Андыктан мына Мелис Сасбеков сыяктуу шылуундардын калпы суу кечпейт деп ишенимдүү айтсак болот. Булар мына Садыр Жапаров уурдап жатат, миллиарддаган акчаларды жеп койду деген далилсиз ушактар менен элдин оюн өзгөртөбүз, элдин
наразычылыгын жаратабыз деген бир аракеттерди көрүп жатышса керек. Мамлекеттин байлыгы тонолуп, уурдалган жылдары абалыбыз кандай эле? Жолдорубуз тешилип, окуучулар вагондо окуп, армиябыз куралсыз, аскерлерибиздин кийими жыртык абалга жетип калганбыз. Азыр Садыр Жапаров керек болсо мамлекеттин казынасынан бир тыйынды да уурдатпайт. Ошон үчүн өнүгүү болуп жатат. Жылына жүздөгөн мектептер курулуп атат. Буну баарыңыздар жакшы билесиздер. Жыл сайын 100дөн кем эмес, 100дөн ашык мектептерди биз колдонууга берип атабыз. Мындай көрсөткүчтөр керек болсо Союз мезгилинде өнүгүү дүркүрөп, гүлдөп турган мезгилинде дагы Кыргызстанда 100дөн ашык мектеп курган учурлар болгон эмес. Мындан тышкары маданият имараттары түшүп атат, спорттук аянттар курулуп атат, парктар, эс алуу жайлар, ипотекалык үйлөр. Муну айта берсе көп эле мисалдар бар. Анын баарын тизмектеп санап отурбай эле бүгүн карапайым эл, биздин жарандарыбыз бул өзгөрүүлөрдү баары сезип атышат. Мына Бишкек шаарында жолдор оңдолду. Элдин көкөйүнө көк таштай тийген Нокат жолу жаркырап бүттү. Мындан тышкары аймактарда дагы асфальттар түшүп атат. Мамлекетибиз кубаттуу болгон үчүн Кыргыз армиясы бүгүнкү күндө мынал көп өлкөлөрдө жок байрактар, Акынжы, Аксуңгур деген аскердик куралдар менен толукталды. Ошол эле чек арабызды кайтарган аскерлер мындан бир 2 жыл мурда эле 17 000 сом айлык алса, бүгүнкү күндө 80 000 сомдон жогору айлык алып жатышат. Президенттин жеке демилгеси менен боор бөйрөк алмаштыруу операциясын Кыргызстанда жүргүзүү ишке ашты. Анын чыгымындагы мамлекет өзүнө алып каржылап берип жатат. Мурда жакшы билесиздер, ички органдарды алмаштырам деген бейтаптар акчасы жок. Бул дүйнөдөн өтүп кетип атканда жөн гана кейиштүү карап эч кандай жардам бере албайт элек. Мына бүгүнкү күндө Кудай буйрса, мамлекет аларды толук каржылап, Кыргызстандын аймагында операциясын жасап, мамлекет ошол бейтаптардын баарын саламаттыгына кам көрүп атат. Бул дагы мамлекеттин өнүккөнү, ошол биздин казынабызды уурдатпай сактап турганын бирден бир далили. Мына ушундай натыйжаларга биз мындай сыймыктануу менен айтып бере алабыз. Мына алдыда дагы мамлекетибизде көп дымактуу пландарыбыз бар. Эң негизгиси Садыр Жапаров баштаган команданын таянычы карапайым эл. Биздин душмандар коррупционерлер, уурлар, бандиттер жана тынчтык каалабаган саясатчылар. Президент бир гана Кудайга, анан карапайым элине таянат. Андыктан Аспек сыяктуу бир нече жолу камалып чыккан, алдамчылык менен айыпталган адамдардын мындай тараткан маалыматына коомчулукту ишенбөөгө чакырабыз. We'll be right back.